Кыргызстандын Талас облусунда төө бурчак өндүрүү ишканасына жаңы технологиялар киргизилди. Автоматташтырылган курал жабдыктарды орнотуунун натыйжасында жумуш ылдамдыгы артып, өнүмдүүлүк менен сапат көрсөткүчтөрү өстү. Автоматташтырылган желени башкаруучу Эрнис Зиаловтун айтымында, бардык машиналар бир оператор тарабынан көзөмөлдөнөт. Тогуз түрү төө бурчакты сорттойт. Азыр бизде эки түрүн сорттоп атабыз, калган түрлөрү келет. Бул аппараттын өзү чаңдарды келаткан чаңдарды, чөптөрдү нар жанынан алат. Бакан банктан 200 000 доллар алып, ошо Кытайдан жаңы технологияларды алып келип орноттук. Буюрса жакшы иштеп атат. Азыркы убакта Иран мамлекетине жөнөтүп атабыз экспортко. Даярдап атабыз. Буюрса мына акыркылары калды. Бир экинчи тезек өзүңүздөр көрүңүздөр. Бүтөбүз, анан отправканы баштайбыз. Талас облусунун айыл чарбачылык өнүмдөрү жакшы таанылган. Ошол себептүү төө бурчакты кайра иштетүү жана аны чет элдик рынокторго экспорттоо менен алектенген ишканалар ортосунда атаандаштык жогору. Жаңы технологияларды пайдалануунун артыкчылыгы мол. Ошондой эле өндүрүштү жакшырта турган ишкерлерге өкмөт тарабынан жеңилдетилген насиялар каралган. Ашылган ишканалардын 14 ишканасы өнөр жай багытындагы жана айыл чарба продукцияларын кайра иштетүү сармагындагы ишканалар болуп эсептелет. Эми ачылган ишканалар боюнча белгилеп кетсек, мисалы Бакаяат районунда жеке ишкерлер Иманалиев, Садырбековтор тарабынан Эколюкс технология жоопкерчилиги чектелген коому тарабынан. Жаңы өндүрүштөр аймактын социалдык жана экономикалык маселелерин чечүүгө өбөлгө түзөт. Жаңы жумуш орундары ачылып, экспорт көлөмү 2 эсеге өскөн.